Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамына ылайык шайлоолор жөнүндө кодекске мен өзүмдүн талапкерлигимди өзүм көрсөттүм. Бул саясий кеңештин чечими бир партиянын кызыкчылыгы эмес, бүтүндөй Кыргызстандын жарандарынын кызыкчылыгын, бардык саясий катмарлардын, социалдык катмарлардын кызыкчылыгын коргоо үчүн мен жаран катарында кандидатурамды, талапкерлигимди көрсөтүп атам. Арызды жаздым, кол койдум. Бүгүн буюрса биздин кишилер борборлук шайлоо комиссиясына алып барып тапшырышат. Получается, а если кто-то, например, из вашей партии захочет выдвинуться, вот именно от партии вы идете как самовыдвиженец, а если кто-то от партии захочет, какой-то? На протяжении 14 лет политическая партия «Бүтүн Кыргызстан» показала удивительную сплоченность. И дисциплину показали, и культуру показали. На сегодняшний день эта политическая партия, в кулуарах называют это образцом. Даже если митинги проводили мы какие-то там мирные, мы всегда мирные, всегда мы за собой убирали, даже ни одна спичинка не остается после нас. Вы обратили внимание? Поэтому мы не сами себя считаем образцовой политической партией, а другие наши соратники и оппоненты в том числе говорят, что это действительно образцовая партия. Партиядан башка киши чыкпайбы дегендей кылып, партиядан биз ошол 14 жылдан бери аябай маданияттуулугубузду, тартиптүүлүгүбүздү, анан мыйзамга баш ийген партия катарында, кыргыз улуттук каада салттарды бекем кармаган партия катарында, үлгү катарында көрүндүк го. Көрдүңүздөр, биз нааразычылык жыйынга чыгабызбы, акцияга чыгабызбы, ар дайым артыңардан бир ширеңкенин чийи да калбайт деп тан беришип атпайбы? Абдан таң калышат, ушуну абдан туура кыласыңар, башкаларга үлгү болуп атасыңар дегенде. Ошондуктан биздин партиянын 100 миңден ашык мүчөлөрү бир кишидей. Биздин катарыбыз 100 миң деп саналган менен үнүбүз бир. Биз 100 миңден ашык киши болгонубуз менен тилегибиз дагы, оюбуз да, жолубуз да бир. Основные моменты есть, но, Дили, вы знаете, как только озвучивает Мадумаров, потом столько попугаев появляется. Безусловно, без подготовки ответственный человек никогда не делает такого рода заявления, и не зная, куда идти, он не будет собираться в дорогу. Вы же знаете, не знающий плыть какую гавань, кораблю ни один ветер не будет попутным. Поэтому мы знаем, куда идем, зачем идем, какими силами идем, для чего идем, во имя чего идем. Поэтому, ну, к сожалению, вот я много раз повторил за последнее время, правители, воистину правители от вас самих. Поэтому мы, наверное, будем белые вороны, мы конкретно будем говорить, зачем идем, куда идем и когда придем. Спасибо. Спасибо. Если Мадумаров 6 октября говорил об этом неустанно и по сей день повторяет, но эти же требования, эти же слова повторяют наши международные партнеры, Кыргызстан может оказаться в международной изоляции. Это самое страшное. Поэтому всему свое время. Раз есть Конституция, то эта Конституция на сегодняшний день единственным спасительным кругом является именно Конституция. Нравится кому-то или не нравится? А? Реформа ради реформы нельзя. А вот как сегодняшний ИО говорит, я хочу, я считаю, я думаю, я решу. Нет, дорогой, есть Конституция, которая является общественным договором. Одна сторона, если нарушает договор, то вторая сторона оставляет за собой право тоже нарушать. Как один из заслуженных юристов говорит, мы чуть-чуть нарушим. Так не бывает. Так не бывает. Вот извините меня, давайте, какое сравнение будет, я не знаю, ведро молока, да, чистое молоко. Но туда, извините меня, капельку
мочу накапали. Вы будете пить из этого ведра молоко? 10 литров молока. Оказалось бы, там несколько граммов мочи. Нет. И в Конституции и законах Кыргызской Республики то же самое. Либо нарушается, либо не нарушается. А если в открытую они пошли попирать все интересы и все требования Конституции Кыргызской Республики, то эта власть не заслуживает никакого доверия в глазах наших международных сообществ. И потом говорит, мы будем ждать инвесторов. Какой инвестор приедет к нам? Если даже главная Конституция, главный закон не соблюдается. Так что от воли, от желания одного человека не должна зависеть судьба целого государства. Так, все? Құдай қаласа, андай көрініш біздің партияда болбайды. Азыр Садыр Жапаров катышамдады шайлоого, ал анын ийгилигине көп ишенип аткан, кандай болот деп ойлойсуң? Кыргыздар өзү көбүнчө ийгиликтерге ишене берет. Ким турса эле ошонун ийгилигине ишене берет. Айтыңызчы, кайсы президенттин ийгилигине ишенбей койгон? Акаев Швейцария болобуз десе ишенбей койдук беле. Кийинки президент Бакиев бийлик, эл бийлик эмес, бийлик элге кызмат кылыш керек деген уран менен чыкты. Кийинки келгендердин урандарын аябай жакшы билесиңер. Качан ишенбей койдук эле биз өзү. А ишенимдин аягы эмне менен бүтүп атканын көрүп атабыз. Үмүт болуп эле жатып албай, өз үмүтү үчүн адам күрөшүш керек. Таза өткөрүүгө, таза коомду, таза бийликти курашка ар бир жаран өзүнүн күчүн салыш керек. А биз үчүн бирөө өткөрүп бербейт да. Ошондуктан биздин өзүбүздүн жоопкерчилигибизди да сезишибиз керек. Коом. Мына караңыз, көптөгөн жылдар бою эч бир же жазуучулар, же акындар, же композиторлор, бир сөз менен айтканда интеллигенттер үн чыгарбай келишти. Мына соңку болуп аткан окуяларга, конституциялык талаадан чыгып кеткендигине, эч бир кыймыл аракеттери акылга да сыйбайт, кыргыз мыйзамдарына да сыйбайт деп өзлөрүнүн үнүн чыгарып кыйкырып чыккан интеллигенттер чыкты. Демек, Акаев жеткирбеген деңгээлге, Бакиев жеткирбеген деңгээлге, Атамбаев жеткирбеген деңгээлге мына 2 жуманын ичинде булардын жеткирип койгондугунун накта ачыктан ачык күзгүсү эң саясаттан алыс болгон кыргыз интеллигенттеринин ушундай чырылдап токто эле токто деп чыккандыгы бул аябай бийлик үчүн, бүгүнкү бийлик деп өзүн санагандар үчүн өтө терс көрүнүш. Макулсузбу?